Ассаламу алейкум, урматты мусулман биртугандар. Бүгүн Лапиала чайханасында Кыргыз Республикасынын имамдары жана алымдар келип отурушат. Аллах таалам бизге пайдалуу илимди, кабыл боло турган амалды жана адал ырыскын насип кылсын. Эки миң он жетинчи жылдагы ошол төртүнчү апрелде буюрса курултай болот, мусулмандардын жаңы муфтий шайланат, жаңы алымдар кеңеши жана ошонун жалпы Кыргызстандын боюнча 250 делегаты бүгүн келип отурат. Ошондуктан дагы жалпы ушул Лапиала кафесине дагы ыраазычылык билдиребиз. Албетте бул чоң бир саамбалыкта чоң чоң ушундай аалымдардын Кыргызстандагы эле эмес Орто Азия балким эсеңги мамлекеттердин ичиндеги эң чоң аалымдардын башын бириктирип бул жердеги чай берилип ушул жакшынакай бир шарт түзүп аткан ушул кафега да ийгилик каалап кетмекчибиз.